Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Жакшы эс алып жатасыңарбы? Анда бүгүн аралыктан окутуу сабагыбызды баштайбыз. Кыргыз тили, биринчи класс, орус класстары үчүн кыргыз тили жана адабият мугалими Байсалова Зина Амираевна. Бүгүнкү сабактын темасы — жайкы каникул. Сабагыбыздын максаты: окуучулар берилген текстти өз алдынча окуп, жаңы сөздөрдүн маанисин түшүнүшөт, эс алуунун ден соолукка тийгизген таасирин сезишет. Окуучулардын элестетип сүрөттөө, угуп кабыл алуу сезимдери өнүгөт. Өтүлгөн темаларды кайталайбыз, балдар. Суроолорго жооп бергиле. Нан эмнеден жасалат? Жеңиш майрамы качан болот? Бир жылда канча мезгил бар? Кыргыз элинин улуттук оюндарын билесиңерби? Анда, балдар, ушул суроолорго жооп жазып, менин WhatsApp'ыма жөнөткүлө. Жаңы сөздөр менен таанышабыз, балдар. Каникул, каникул, сүйүү, сүй, любить, сууга түшүү, купаться, күнгө күйүү, загорать. Көрдүңөрбү, балдар, каникул качан болот? Каникул жакында болот, балдар. Каникул болсо, биз эс алабыз. Эми сүрөт менен иштейбиз, балдар. Сүрөттө силер эмнени көрүп турасыңар? Кана, ким айта алат, сүрөттө кимдерди жана эмнелерди көрүп жатасыңар? Бул көл экенин билип жатабыз, а, балдар? Ысык Көлдү көрүп турабыз. Анын жээгинде балдар ойноп жатышат, көп балдар эс алып жатышат. Бул кайсы мезгил деп ойлойсуңар, балдар? Бул жай мезгили, каникул учуру. Балдар ойноп эс алып жатышат. А бул жакта балдар тоо ойноп жатат. Көлдүн жээгинде тоо ойноп жатышат, балдар. А бул жакта кичинекей бөбөктөр көлдүн жээгинде ойноп жатышат. Ошолордун баарын сүрөттөп жазгыла, балдар. Эми текстти окуйбуз. Жайкы каникул. Мен биринчи окуп берем, андан кийин өзүңөр окугула, балдар. Жайкы каникул. Жакында жай келет, каникул башталат. Биз Ысык Көлдө эс алабыз, сууга түшөбүз, күнгө күйөбүз. Ысык Көлдө эс алуу аябай сонун. Көрдүңөрбү, балдар, жакында кайсы мезгил келет? Жай мезгили келет. Биз каникулга аз калдыбы? Ооба, каникулга аз гана калды. Биз дагы каникулга чыгып эс алабыз. Эс алууга кайда барасыңар? Ар ким өзү каалаган жагына барып эс алып келишет. Силер дагы ошондой эс алууга баргыла, балдар. Кайсы тамгалар жок? Анда, балдар, дептериңерди алгыла дагы, тамгаларды толуктап, дептериңерге жазгыла. Күйөбүз, күйөбүз. Ү, ө тамгасы жок экен бул жерде, балдар. Кийинки сөздө эс алабыз. Э тамга, анан б, ы, з тамгасы жок экен. Эс алабыз. Түшөбүз. Ө, ү тамгасы жок экен, балдар. Силер ушул тамгаларды толуктап, сөздөрдү толук жазып, дептериңерге жазып, анан мага жөнөткүлө, балдар. Бүгүнкү сабакта биз эмнелерди билдик, балдар? Жайкы каникул качан болоорун, ошондой эле жаңы сөздөр менен таанышып алдык. Кайсы мезгилде биз каникулга чыгаарыбызды үйрөндүк, билип алдык. Эми, балдар, бүгүнкү аралыктан окутуу сабагыбызды аяктадык. Анда үйгө тапшырма: «Жайкы каникул» деген текстти окугула дагы, иш дептериңердеги 42-, 43-беттеги тапшырмаларды жазгыла, балдар. Анда бүгүнкү аралыктан окутуу сабагыбызды аяктадык. Саламатта калгыла, балдар.